Устаз, төрт мазхабтын бөлүнүүнүн себеби барбы дейт. Себептери бар, балдар. Себептери бар. Бул төрт мазхаб төрт дин эмес. Төрт түрлүү дин эмес, балдар. Бир эле дин. Бир эле диндин чечмелөө тартиптери. Бул мазхабтар, балдар, ижтихадий маселелер. Ижтихадтын негизинде келген. Мен ар дайым сабактарда айтам, дин бир эле нерсе. Инна дина индаллахи ислам. Ошол диндин түшүндүрмөсүнө келгенде ыхтилафтар болот. Мужтахидтер өздөрү ихтилаф кылат. Өздөрүнүн ижтихад жолдору болот. Ошонун негизинде эмне кылат? Ыхтилаф келип чыккан. Бул ихтилафий маселе, балдар, аз эле. Диндин 80%ы иттифакый маселе. Ушуну түшүнүп алгыла. Элдер ойлойт, төрт мазхаб десе эле диндин баардыгы башка башка деп ойлойт. Жок. Мен силерге айтып коеюн, диндин баардыгы, балдар, 80% төрт мазхаб иттифакый маселе. Биз беш бак намаз окуйбуз. Алар да беш бак намаз окуйт. Шафилер да, хамбалилер, маликилер дагы. Орозо, биз орозо кармайбыз. Алар да орозо кармайт. Хажга биз барабыз, алар да хажга барат. Зекетти биз беребиз, алар да берет. Түшүндүңөрбү? 80% маселе иттифакый. Куран, хадисте нас келген болсо, атайын ачык. Аларда, балдар, мазхабка жүрбөйт. Биз ошого амал кыла беребиз. Эч ким айтпайт, намаз фарз экен десе, Абу Ханифа айткан, имам Малик айткан, имам Шафи айткан деп айтпайт эч ким. Кал Аллах, Алла айткан дейт баардыгы. Себеби анын фарздыгыны Аллах айткан. Орозо фарз экен десе, Абу Ханифа айтты дейилбейт, имам Шафи айтты дейилбейт. Аны ким айткан? Аллах айткан. Түшүндүңөрбү? Ушундай Аллах, пайгамбар айткан нерселер иттифакый 80%га жетет. Андан кийин 5-15%, балдар, ыхтилаф бар. Бул жердеги ыхтилаф мазхабтардын арасында афзалияттагы ыхтилаф. Афзел, бизде мындай кылган афзел десе, тигилер мындай кылган афзел дейт. Бизде аминди ичинде айтыш керек дейбиз, ошол афзел дейбиз. Имам Шафи сыртында айтсын, ошол афзел дейт. Биз ханафилер колуну киндиктин астына байласын, ушул афзел десе, шавафилер үстүнө байласа афзел дейт. Түшүнүп атасыңарбы? Бул 15% не болду? Ыхтилаф, афзалиятта ыхтилаф. Анын намазында болот, мунун намазында болот. Амин деп бакырып айткан шафинин да намазында болот. Амин деп ичке айткан ханафинин да намазы болот. Колун мынтип айткандыкы да болот, колун байлагандыкы да болот, байлагандыкы да болот. Имам Малик да колун байлабайт. Ал да намаз болот. Себеби ар кимиси өз ижтихады менен ошону тандаган. Бул 15% ыхтилафий маселе, афзалияттагы маселе. Түшүнүп алгыла. 5%, кээ бир уламалар 3%да гана ыхтилаф жайыз, нажайызда. Жайыз, нажайыз, халал, харамда бир 3%га жетпеген, ашы барса 5%дын тегерегинде гана болот. Калган дин баардыгы бирдей. Бул динди бөлүш үчүн чыгарылган эмес мазхаб. Иттифак кылыш үчүн чыгарылган. Ушул мазхабтардын көбөйгөн себептүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын бир да хадиси жерде калган эмес. Бирөөсү бир хадиске амал кылган ханафилер, экинчи хадиске шафилер, үчүнчүсүгө маликилер, төртүнчүгө хамбалилер. Ошентип пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын хадистери бүт баардыгы амалга ашкан. Түшүнүңөрбү? Бул мазхабтар ижтихадий маселелер келгенде ал эсептелүү эле маселелер болот, ижтихадий маселелер болот. Анда ыхтилафтардын көпчүлүгү, 15%ы бул эмне экен? Афзалияттагы ыхтилаф. Түшүнүңөрбү? Келип чыгуу мазхабтардын ыхтилаф болгон себептери аябай көп. Уламалар атайы китептер жазган бул боюнча. Сабаб асбабул ихтилафул умма, ихтилафул фукаха деген көптөгөн китептер бар. Алар жерде баяндайт. Негизинен усулда ыхтилаф болгон, балдар. Усулда, мисалы, бир хадисти биз сахих десек, имам Шафи заиф дейт. Имам Шафи заиф десе, имам Малик сахих дейт. Ошон үчүн биз сахих деп алдык, алар алган жок. Бирөө сахих деди, ал алды. Бир адам менин алдымда сика болсо, сенин алдыңда сика эмес болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн мен аны ишеничтүү сика деп туруп, анын хадисин алам. Тиги адам келип туруп, бул сика эмес деп туруп, албай коюшу мүмкүн. Түшүндүңөрбү? Бул ошол хадисти тандаганда, усулунун ижтихады негизинде көптөгөн себептер аркылуу уламалардын ортосунда ыхтилаф болуп, мазхабтар чыккан. Баардыгы хак, баары хак. Ушул төрт мазхабтын баардыгыны ахли сунна вал жамаа деп айтылат. Матуридия ва ашаира, ушул төрт мазхабтын баардыгы эмне экен? Ахли сунна вал жамаа, баардыгы хак. Ортосунда ыхтилаф 80% ыхтилаф жок, туугандар. 15% болгону ыхтилаф афзалиятта, кайра айтам, 3% же ашы барса 5% жайыз, нажайыз, халал, харам дегенде ыхтилаф бар. Калган ыхтилаф жок.